үн чыгарып ыйлоо. Жөн эле көз жаш төксөңүз намаз бузулбайт. Бирок үн пайда болсо, тамга пайда боло турган болсо, жанагы өңгүрөп ыйлайт го кээ бирлер. Ошондо ыйласаңыз намаз бузулат. Бирок акырет маселесинде болсо бузулбайт таксылар. Акырет, мисалга сиз аябай күчтүү карекесиз, аалымсыз, немени, аяттарды мындайча айтканда бүт тафсирлери менен укмуш билесиз да. Ошондо жанагы Куран окулуп жаткан кезде жанагы азап аяттарга келдиңиз. Адамдарды алып жанагы күнөкөрлөр тозокко кирет, мындай болот, куйкаланат, тиги болот. Келгенде ошондо анан бир акырет үчүн Кудай Тааладан коркуп ыйлай турган болсоңуз, намаз не болбойт экен, бузулбайт. Бирок жөндөн жөнүнө бир оору себебинен же бир башка себептен көзүңүздөн же бир башыңызга бир кайгы келген, бир жакыныңызды мисалы жоготуп алгансыз, ошонун себебинен эгер ыйлай турган болсоңуз, намаз не болуп калат? Бузулуп калат. Акырет үчүн болсо кыскасы бузулбайт, дүйнөлүк максатта болсо эмне экен? Бузулат.